Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мына экрандагы койлор, козулар сатылат, достор. Бүгүн 4 февраль 2026 жыл, Чүй облусу, Бишкек шаары, Ак Босого конушундабыз, достор. Азыр видеонун жүрүшүндө толук маалымат берип өтөм, достор. Сиздер видеого лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Так, бул койлорду, козуларды сатыкка чыгардыңыз. Бул жерде канча баш? 15 баш. 15 баш, э? Эки кочкор, эки козу. Эки козу кочкорбу, кандай алар? Эки козу кочкор, эки тиштер. Эки тиштер. А ургаачылар, козуларчы? Козулар алар ургач, бир эркек, бир ургач. Тиш буза элек булар. Тиш буза элек, э, ургачы. А могу койлор жаштары кандай, канча тиштер? Эки тиштен алты тишке чейин. Эки тиштен алты тишке чейин, э? Бооз. Мына баары боозбу, э? Бооз. Баары бооз дейт, достор. Мына караңыздар. Так, кандай кочкордон токтогон эми булар? Кочкор мындай средний кочкор да, өтө күчтүү эмес, өтө Өтө күчтүү эмес, а? Средний. Мына. Кочкор. Мындай болгон. Булардын параметри кандай болуп калат? 80ден 88ге чейин да бойлору. Бойлору? 18, 19. 18, 19 дейт кулактары. 80ден 88ге чейин бойлору мындай болгон. Так, булардын баасын канчадан коесуз? Баасын 35тен сурап атам. 35 миңден. Алганыбыз жетишип беребиз. Доставка ушул ичинде. Бишкек ичинде доставка бар дейт. Так, бул жерде козулардын ценасы башка да. 13 миңден. Козулардыкы 13 миңден, эркек, ургачы. Бир эркек, бир ургач. Экөөнүн тең баасы бирдей эле да? Бирдей эле. 13 миңден дейт. Мына кеми барбы, жокпу азыр Бар. айтылган? Бираз. Баада бир аз бар. А варианттарчы? Вариант жок. Только акчага. Акча. Только акчага дейт, достор. А башка региондоргочу, мисалы, Көл Ысык, Жалал Абад? Доставкасы сөз. Доставкасын уюштурабыз, а? Жакшы. Булар дикий го. Мындай болгону арлатып, куйруктарын көргөзөйүн дедим эле. Айда, Сабат. Мына берирээк, мен наоборот качат окшойм, а? Мындай болгон койлор, достор, көрдүңүздөрбү? Булардын жеп ичиши тазабы, кандай? Ден соолугу жакшы? Жакшы, жакшы, аксагы жок. Аксак паксагы жок, жөтөлбөйт. Жок, таза. Так, кругка алганда канчадан болуп калат эми? Айтылган баадан жакшы эле түшөсүзбү? Түшүп берем, соодалашып түшүп берем. Соодалашуу бар дейт, түшүп берем дейт. Жакшы, номерди калтырам, достор, толук маалымат алып туруп чаласыздар. Айтып коюңуз номерди. 700. 0700. 18. 18. 77. 77. 39. 39 дейт, достор. Мына бул койду көрдүңүздөр, обычный эмес, бул узундан экен, чарбага кирбейт. Мына узун койлор экен. Лайкты басып колдойбуз, каналга катталганды унутпаңыздар.